Бисмиллахи рахмани рахим. Куран жана мумундар, Куран жана мусулмандар. Курани Карим инсандын жүрөгүнө кооз окулгандыгы менен же болбосо ушундай кыраатка келтиргендик менен гана эмес, балким мааниси менен таасир берет. Бир кезде Курани Карим адамдарга жүрөгүнө ушундай таасир берген, анын натыйжасында элге, жерге баа жеткис кызматтарды кылышкан. Курани Карим момундардын жүрөктөрүнү, акылдарыны ачып, алардын жүрүм турумуну башкарып турганда, момундар дүйнө жүзүнө нурду таратышып, дүйнө жүзүн ачышып, ааламга ыймандын, исламдын нурун таркатып, башкарып турушкан. Себеби алардын адеп аклагын, жүрүм турумуну, жашоосуну Куран башкарган. Качанда биздин жүрөгүбүздү, ыйманыбызды, жүргөн турганыбызды Курани Карим башкарганда, билген нерсебизге амал кылганыбызда, биз ааламга, бул дүйнөгө пайдалуу иштерди көрсөтүп, пайдалуу иштерди кылып, билгенибизге амал кылып, бул ааламдан нурдуу жүз менен өтөт экенбиз. Алла Таалам баарыбызды Курани Каримге, анын ичиндеги буйруктарга, эскертүүлөргө амал кылуучулардан кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.